Биякта улактын акырына, туугандар, абам көрүп калдым. Бу абам, абама көз тийбесин. Абам минген атын көрүп атасыңар мына. Аба, ассалам алейкум. Барсызбы? Бардан бакубатсызбы, аба? Ооруп атасың, айтасызбы? Ооба. Колуңузду кармап коеюн, аба, сиздин жашыңызга жетели. Ооба. Мен тааныштырайын өзүмү. Сизди элдин баары тааныйт дагы, анча мынча тааныбагандарга тааныштырам. Мен Алайдан Ыдырыс балбан мен. Орто Азиянын уланын чапканмын. Ооба, канча жаштасыз азыр? Азыр 73кө чыктым. Өмүрүңүз берсин, өмүрүңүз берсин, ооба. Азыр деле кой берсе, бир салып алам. Ооба. Сиз бир айтыңызчы, аба, илгери силердин малыңарда азыркы приемдор болгон эмеспи? Биз жип, анан жаңы трос деген жок эле бизде. Таза чапканбыз, уулум. Таза чаап, таза неметкенбиз. Азыр эле чыгып шундук болуп атабыз азыркы балдарчы. Ошондой дең. Кол кошуна уят болуп атабыз бекер дең. Ооба, элге, мына казакстандарга уят болуп атабыз ошентип. Ооба, бир сиз ушунча жылдык стажыңыздан чыгып келип, бир айтыңызчы, бир эмне кылса жок болот ушу? Муну ошо аксакалдар эле топтолуп, ким ушул немеге, жипке байлаган, троско алып чыккан эшек эмес деп бербей койсо эле жок болот. Жок болот дең, э? Жок болот ошо. Эми ар ошондой жипке салгычтын аркасында бир аксакал бар болуп атат да. Ооба да, жок, аксакалынан биз тыябыз да ону. Биз тыябыз ону. Ушундай. Ошондой кылсын, мына кылбай атат да аны. Бирине берип, бирине бербей атат. Ана карим болсо натура кылып атат ошо. Ошондой дең. Ооба да. Жакшы экен. Ооба, бул атты бир айтың, бул атты мен былтыр дагы бир көрдүм эле. Ооба. Кайсы ат эле бул? Польшадан келген. Польшадан келген эмне деген ат? Ала Тоо деген. Ала Тоо деген ат дең. Польшадан келген. Ат жаныбар. Жаңасы, 4 жаш. Эми улак чабалар эми үйрөтөт да. Эми үйрөтөт дең. Эми үйрөтөт. Аба, көп жашаң, аба, оорубаң, сыркабаң. Ат жалы жеңил болсун, аба. Мына атты көрдүңөр, туугандар. Бир дүйнө ат да бул, бир дүйнө ат. Жаныбар. Биякта эсеп. Азыр 9 кара, 8 кара болуп тур, анан 7 кара болуп атат экен, бирдеке болуп атат экен, туугандар, эми акыры. Мынакта кара кашка келип калды жаныбар. Көз тийбесин атка, атка көз тийбесин. 62 деген таброзу менен. Шеп, салам алейкум. 82. 82. Мына алтыга окшу. Сиз бака барсызбы? Бардан бакубат. Бир өзүңүз тааныштырып коюңуз, ака. Мен өзүм Кара Кулжадан болом. Тилек. Тилек ака? Тилек ака, канча жаштасыз? 43тө. 43 жаштасыз, а? Машалла. Төрө деген үкамдын аты, Комиссар деген ат. Комиссар деген аты? Төрө үкаңыздын аты. Канча жашта ат, ака? 4 жашар, жаңасы. 4 жашар, жаңасы ат. Польшабы, ака, бул? Польша, Польша. Польша. Эмне деген ат, ака, бул? Комиссар деген. Комиссар деп азыр эле айттыңыз го. Бир нары бери бастырып койбойсузбу, ака, атты бир. Бир сынап көрөлүчү. Аркаман машина келип калса, оюм бөлүнүп калды. Комиссар деген ат, туугандар. Комиссар деген биздин Жалал Абадтан бир көк ат чыккан, өтө чоң ат болгон. Бул деле ошондой чоң ат экен да, жаныбар мына. Ака, кандай аттын жарашы, бир айтыңызчы, ака? Зор, зор. Эми үйрөтүп атам. Үйрөтүп атасыз азыр, э? Жакшы. Айланып айланып барып атабы? Жакшы. Зор. Жакшы. Бир айтпайсызбы, бир ушундай атты үйрөтүп аткан адамдарга мындай ыгын айтпайсызбы, бир? Опыттан кичине бөлүшпөйсүзбү? Опыт эми атты жакшы башкарыш керек ошо. Ана дагы бир аты бар, Танка деген, мен постоянно чабам, ошо үйрөнүп азыр ортодо только айланат. О, баласы менен жүрөт. Болду, болду. Танка деген ал эле ушундай ат, а? Ол Карабайыр. Карабайырбы? Мына. Ака мен буну үйрөтүп аткан да. Кудай кааласа, бул баягы Өзбекстандагыдай алдын аты болот экен да, эми. Карабайыр жетелеп кире турган ат болот экен да бул, а? Карабайыр жетелеп кирсе, Карабайыр дагы шопур бул атка алып берсе, Балбан акам алып чыгат экен да топтон секирип, секирип. Ака, ат жабыл жеңил болсун, ака. Оорубаң, сыркабаң, көп жашаң. Ат 100 миллион долларлык ат болсун, ака. Куттарың көрбө жанар аттын. Көз тийбесин, машалла, машалла. Зор ат экен. Ушундай аттар насип кылсын, туугандар, бизге дагы. Кой коюп топтун ортосунда туруш насип кылсын. Медеш балбан Кара Кулжадан. Медеш балбан Алай акесинин кой кылам деген аты менен Медеш балбан көз орун алат. Сиз чапкан таңка ушул ака? Карабайыр бул. Кара Кулжа деген ат. Ат бир айлантып коюш, балбан. Айланма, айланма. Ат жаныбар ат, зор ат экен, а? Кулактарын карагыла, жаныбар. Көркүнө сөз жок экен мундагы. Жоондугуна. Козумтип шилеп койчу. Ат жана. Тирик бол, болбом, тирик бол. Танка деген ушул менде интернеттен чыгып аткан. Шу ат менен көп. Муку Жумабай деген үкаларым да, мен ушулар тегерет, ушу менен алдырып. Жакшы. Кара-Кулжадан келип чабып кетебиз дайым. Кара-Кулжадан келип чабып кетесиңер дайым, э? Анау просто азыр путун лечение кылып, сал чабылбай атат. Кара-Кулжа деген ат. Бул Кара-Кулжа деген ат наркы. Бою канча экен ушул аттын? 1,90 бар ол. 1,90 бар, а? Мен баягы 1,80ден ашып калса керек деп тартып аттым эле бул атты. Кара-Кулжа деген ат бул, а? Кулжа деген. Кара-Кулжа деген. Жашы канча экен Кара-Кулжанын? 4 жашар. 2 асы. 2 асы болуп калды ошондо, туугандар. Жаңасы 4 жашар экен, туугандар, 4 жаш. Ака, бир бастырыңчы Кара-Кулжаны. 1,90 бою менен. Порода кандай, ака, бул? Польшадан келген. Польшадан келген, э? Мына Карабайыр танка. Бул танка Карабайыр. Бунун бою? 1,72. 1,72. Жаныбар. Жаныбар атка көз тийбесин, машалла, машалла. Ака, бир ордунан буруп коюң, ака, нарака берака бу. Ичине тебип коюң, ака. Төр акам аттары бу. Я, туугандар, мына жакта чачып жүрдү тогуз караны. Кыскасы, чачты. Баласы төрө. Төр акам баласы бияк, а? Болду. Ат жагы жеңил болсун, ака. Төр аканын мээнеттери кайтып жүрө берсин, а? Барган жерден куру кайтпагыла, ака. Тапканыңар бейбешерлерге, ихсандарга буйрсун, ака. Тойлорго, элдерге аштарды кылып. Сага да рахмат. Рахмат, ака, тынч болуң, бар болуң, ака. Оорубагыла, сыркабагыла. Ушундай тойлоп жүрө берели, туугандар. Токчулук болсун, молчулук болсун. Сөзсүз бир байлыктарга сүйүнбөй, простой нерселерге сүйүнүп, курсан болуп жашаш үйрөнөлү, туугандар. Мынтип желмооз болуп кетпейли тогуз кара дегенде. Ошондой. Баягы биринчи балбан каерлик эле? Оштук балбанга тогуз каранын төртөөсүн берди. Бир төөнү Байшекеге берди. Ана бир кичинерээк төө калыптыр деди. Ошону сайды. Ушинтип чачып жүрдү акырларын, туугандар. Видеону аяқтай берели эми. Азыр токулуп ат кетиптир. Токулуп ат менен бүтөт окшойт эми, болду. Чемпиондуктан туз бул, чемпиондуктан 2022 жылы 26 февраль. Нурбайдын улагында акыры саатты мен кылган деп мактанганга сааттарыңарга дурус. Ошондой, туугандар. Мына монда экөө жүрөт. Бу баллонду чабып жүрөт. Бу баллонду, бир баллон алып. Эски баллон чабып жүрөт. Биздин жаныбызга келип калды, туугандар. Туугандар. Соны көрүп атасыңар. Тогуз карага келипти го биздин алдыбызда. Көз салын. Каердики? Жалал-Абадтыкы. Тогуз карага кетти, кудай кааласа, туугандар. Şöyle durup attan bir kola ucuna alanda. Sağyan bir gram olsun gerek. Yakınlaştırıp koyalım. Ket, kimde ket, kimde ketti? Hech kim bilmaydi. Do'st oldu. Kimde ket, kimde ketti aka? Medeş, Medeş. Medeş palvon bu. Kamazga çıksın, Kamazga çıksın olup ketdi. Öldü чаңып туугандар. Болду эми калды. Я палван сулуу ат жашы канча да бир айтып берчи атты, бекерчиликке аяка барып жете албай калдык биз. Билбейм точно. Каяктын породасы бул? Күлүк бул. Жаныбар бойлуу экен да, чырайлуу ат экен да жаныбар. Англичандар окшойт бул. Фигурасынан. 1.70 плюс го бою. Топуракты өрлөтүп алат, топуракты. Спорный, спорный болду туугандар. Yok, yok, yok. В общем, улак болуп атыптыр туугандар. Топтон о берки башактан улак чыгып калыптыр. Бирөө бир кыйын аттардын асты менен барып сүйрөп келиптир да. Эми ошого эсеп дейсиңерби, дебейсиңер деп элге салганда эл жок, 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 жок болду туугандар. Алмаз бүттөрдү көрбөдүңбү? Нерде турат эле азыр эле? Кайра сайылды туугандар. Таза болбой калыптыр, таза болбой калыптыр. Кайра повторный кетти 9 кара. 9 кара повторный кетти. Нарчой, нарчой туугандар. Ылдый кайрыбасын эми. Биз жака кайрыбасын, нары кайры, нары кайры да. Ошол жерде калды. Мыналар жөн эле өздөрүнчө наркы кетип калыптыр өзү. О чаңны карагыла, чаң чыгып аткан туугандар. Эй, бу аттарга обол болду да бу. Бу кайран өпкөлөр. Бери мынтип дем ала берип, ушинтип жүрө берген палбанга анан кайрымдуулук кылууга болот, анан кийин Индияга жөнөтүш керек деп. Чоңду көрүлү. Мынаяктын баары чоң. Мынаяк сал тазараак. Мына карагыла мына. Жерге түшпө дейт. Пата болду го дейт, жерге түшпө дейт. А бу түшөрөт булар, баары түшөт булар. Пата кылмак түгүл, башка кылса түшөрөт булар. Пата сатаны карабайт булар, до конца түшөт булар. Туугандар, ассаламу алейкум. Бүгүн мына 26 февраль, туугандар. Бишкектеги аэропорттун жанындагы улактабыз, Дача айылындагы. Ушул улактагы, туугандар, сатыла турган ат бар экен. Кайтың, ака, ошол жерден. Ушул жерди аттап көрсөтөбүз, туугандар. Ростовдон келген данчак бул. Ростовдон келген данчак бул, а? Азыр бышты. Азыр бышты. Августта 3 жаш азыр, а? Августта 4 жаш болот деген. Августта 4 жаш болот деген, а? Ака, мындай качып туруң, ака. Бол, кайта бериң ошол жерден. Улагы кандай болду, ака, аттын? Улагы, чуркашы аябай жакшы болду, вообще. Жакшыбы? Ооба. А, жакшы экен. Эми улакка быйыл аз-аздан үйрөтүп койдук, бирок топко аябай жакшы кирет. Жакшы экен. Бою канча? Бою 1.60ка барат го. 1.60 барат, а? Келиңчи, ака, жакыныраак келиңчи. Тартпадык биз буну. 1.60тын тегереги ошондо? А, жакшы экен. Дени баш тазабы? Таза баары. Ичип жегендери? Баары жакшы. Чарстыгы барбы аттын? Тебип тиштегендиги барбы? Жоош бул. Айыбы болсо айтып коюң, аттын мындай айыбы бар. Так теңиз берген мына. Туугандар, аттын кашкабагын көрсөтөйүн. Аттын кашкабагын, моюнларын көрсөтөйүн, туугандар. Аттын бели толук экен, а? Толук. Аттын нерин карап эле билесиңер, туугандар, ана билгендер. Аттын бели толук экен. Көкүрөктөрүн көргүлө мына. Туяктары бар таза, эми азыр чоку. Бар жогу таза. Ишиген эткен жери жок. Жок. Төбөлөнгөн жерлери бар. Мына буасы жок, башкасы жок, туугандар, мына. Жараттар жок. Нары карап түз бастырып коюң, чатаягын көрөлү гана. Соорусун көргүлө, туугандар, мына. Соорусун көргүлө. Чатаягын көргүлө. Бери бастырың. Чуркашы вообще катуу чуркайт. Ака, бир кыскараак чабып коюңузчу жерде, бир поворотторун көрсөтүп, бир зардасын көрсөтүп гана. Болду, кайтың алыс кеттиң, жаныбар зор ат экен ана. Жүгүрүштөрүнө сөз жок экен бирок. Катуу чуркайт бул вообще. Катуу жүгүрөт тең муну. А, жаныбар данчак. Кайрың, ака, ошол жерден. Ака, мына жердечи оңго солго бир айлантырып туруп кое берип коюңузчу. Оңго айлантырып, солго айлантырып, ордунан аттырып коюңузчу гана бир. Секиртип ат жаныбарды. Зардаш күчтүү экен, зор ат экен, кудай кааласа. Чырайлуу жаныбар, данчак өзү чырайлуу ат келет. Бул ошондо старый данчак бака же новый данчактан бул? Мен Ростовдон алдыргам, ансын мен ансын билбейт экенсиз, а? А, жакшы экен. Кудай кааласа, үйүргө дагы жарай турган түрү барбы? Буну үйүргө кое элекпиз. Мага келгенде 1,5 жыл болду. 1,5 жылдан бери өзүм карайм. А, жакшы экен. Үйүр текшериле элек, э? Жок, азууларында сай элек булар. Азуусунда сай элек. Эми сай элек экен да? Азыр үстүндөгү таксидан сай элек экен, туугандар. Ошондой. Тыйынын айтыңызчы, ака, тыйынын. Тыйынын жакын эле айтайын, 300 000 бул. 300 000, э, жакын, а? Мен өзүм эле почти ошол эле сена калгам, ушу 1,5 жыл мурун ат кылам деп. Азыр тыйын керек болду, чыгардык бүгүн эле. Ойлонуп кетип срочный. Ошондо 300 000 сом. 300 000 сом. Кичине уступка болобу, болбойбу андан? Бир аз. Азыраак түшүп берем эми. Азыраак, а? Азыраак түшүп берем. Болду, ака, бир ордунда бир оңго солго бир оозун көрсөтүп коюң дагы. Кайтың болду, ака. Жана куйруктарын көтөрүп. Аттарды ургандары вообще катуу урат. Ака, нарга туруп оозун бир кагып коюңузчу. Кагыңызчы оозун гана. Камчылап эле жөн оозун кагып коюңузчу. Бери карап кагып коюң. Оозун бир жака таштабайт экен, туугандар, мына. Таштабайт, жамасы жок эч. Андай жок, а? Жакшы ат экен, туугандар, мына. Ушул жазылып турган номерге чалып, туугандар. Бишкекте кайсы жерде турат? Дачасында турат, туугандар. Аэропорттун жанында. Дачасы айылында турат, туугандар. Кардалар болсо чалып, сурап биле бересиздер, туугандар. Мына аяка бияка болсо, ошо Бишкектен машиналар каттагандар көп, мал кой ташыгандар. Дагы жер үрөт агам, келишсиңер. Тынч болла, бар болла. Ассалам алейкум барыңарга. Туугандар, кайра спорный болду, туугандар. Кайра спорный болуп кетиптир. Экинчи жерге чыгар эле ошол эле болду. Нерде пока бир ат тартып калдык эле, кайра бияка келди. Кайра спорный, кайра нечесине алып калыптыр дагы. Машина экен азыр. Азыркы машинага кетип ошондо. Ош областы. Мына сага Бауш балбан болду, туугандар. Папан айылынын тургуну Бауш балбан акыркы алды кетти, токулуп атка салым салды. Ушу менен конец фильма, конец улага. Тынч боло, бар боло, туугандар. Береке пейиз үйүңөрдөн кетпесин, туугандар. Адамдык качество кетпесин. Бай болойлу, башка болойлу, карызыбыз болсун, төгүн чачындык болсун, кандай жашасак дагы адамгерчилик кетпесин. Салам алейкум барыңарга, тынч боло, бар боло, туугандар. Биякта улактын акырына, туугандар, абам көрүп калдым. Бу абам. Абама көз тийбесин. Абамдын минген атын көрүп атасыңар мында. Аба, салам алейкум. Барсызбы? Бардан бакубатсызбы, аба? Ооруп атасыз, койдасызбы? Колуңузду кармап коеюн, аба. Сиздин жашыңызга жетейли. Мен тааныштырайын өзүмү? Сизди элдин баары тааныйт дагы, анча мынча тааныбагандарга тааныштырам. Мен Алайдан Ыдырыс балбан мен. Орто Азиянын улагын чапканмын. О, канча жаштасыз азыр? Азыр 73кө чыктым. Өмүрүңүз берсин, өмүрүңүз берсин. Азыр деле кой берсе бир салып алам. Ооба. Сиз бир айтыңызчы, аба, илгери силердин малыңарда азыркы приемдор болгон эмеспи? Биз чийип, анын жаңы трос деген жок эле бизде. Таза чапканбыз уулум. Таза чаап, таза неметкенбиз. Азыр эле чыгып шундукту болуп атабыз азыркы балдарчы. Ошондой дең. Кол кошуна уят болуп атабыз бекер дең. Ооба, элге, мына Казакстандарга уят болуп атабыз ошондо. Ооба, бир сиз ушунча жылдык стажыңыздан чыгып келип бир айтыңызчы, бир эмне кылса жок болот ушу? Муну ошо аксакалдар эле топтолуп, ким ушул немеге жипке байлаган, троско алып чыккан эшек эмес деп бербей койсо эле жок болот. Жок болот дең, э? Жок болот ошо. Эми ар ошондой жипке салгычтын аркасында бир аксакал бар болуп атат да. Ооба да, жок, аксакалынан биз тыябыз да ону. Биз тыябыз ону. Ошондой кылсын, мына кылбай атат да аны. Бирине берип, бирине бербей атат. Карим болсо натура кылып атат ошо. Ошондой дең. Ооба да. Жакшы экен. Ооба, бу атты бир айтың, бу атты мен былтыр дагы бир көрдүм эле. Ооба. Кайсы ат эле бул? Польшадан келген. Польшадан келген эмне деген ат? Алатоо деген. Алатоо деген ат дең? Польшадан келген. Ат жаныбар. Жаңасы 4 жаш. Эми улак чабалар эми үйрөтөт. Эми үйрөтөт дең. Эми үйрөтөт. Аба, көп жашаң, аба, оорубаң, сыркабаң. Ат жалы жеңил болсун, аба. Мына атты көрдүңөр, туугандар. Бир дүйнө ат да бу, бир дүйнө ат. Жаныбар.